Надо потенциалить. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Ассалам алейкум, урматтуу Садыр Жапаров! Биздин кайрылуу себебибиз: мигрант болуп Москва жергесинде иштейбиз, 2 жылдан өттү. Бизди депорт кылды, 2 күн болду депорт кылганына. Биякта мен эле жалгыз эмесмин, мекендештер бар. Биякта бир машинеде алты жети кыргыздан болуп атабыз. Документи туурасы деле, туура эмеси деле. Мисалы, менин документим үчүнчү жылга продление ге бергем, таза эле болчу. Ошол себептен депорт кылды. Мен өзүм да түшүнбөй калдым. Анча мынча штрафтар бар болчу да. А биякта штрафы жогу деле, баарында деле депорт кылып атат. 3 ай мурун келгендер бар экен ошо. А Сахароводо турабыз, бизди ошо Сахарового алып келген. Биздин алдыбызда беш автобус турат, киши, адамдар. Анан анын ичинде эжелер бар экен, кыздар бар экен, мекендештерибиз көп. Ар бир автобуста 25 киши болсо, ошонун алты, жетөө, сегизөө обязательно кыргыздар болууда. Ушуга бир жардам берип, эме кылып койсоңор кетишкечи. Билетти деле өзүбүз деле сатып алмакпыз Кыргызстанга кетип атканга. Ошо, рахмат.